Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. Жалган Курандын жыйырмасы. Сүйүү жана сабырдуулук. Башкаларга болгон сүйүү жана сабырдуулук биздин кодубузду аныктайт. Мен чыныгы рухий прогрессти сактап калуу үчүн бардык жагдайларда башкаларды кечиришимдин керектигин түшүндүм. Кечиримдүүлүктүн маанилүүлүгү мен үчүн бир караганда айкын көрүнбөшү мүмкүн, бирок мен бардык улуу рухий адамдар муну бекем талап кылганын билем. Мага келтирилген зыянды сөз менен же расмий түрдө эле эмес, жүрөгүм менен кечиришим керек. Мен муну башка бирөө үчүн эмес, өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн жасайм. Таарынуу, ачуулануу же кимдир бирөөнүн жазалаганын көргүсү келгендик бул менин жанымды ууландырат. Мындай сезимдер мени көйгөйлөрүмдү чынжырлап, мени менен эч кандай жалпылыгы жок башка көйгөйлөргө да байлайт.